Номер 3 Кызыл Кыя шаары көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Равшанбек Рыспаев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Экинчи, Асылбек Маткалыков, убактылуу иштебейт. Үчүнчү, Гүлнара Дубанаева, жеке ишкер. Төртүнчү, Жаныбек Аматов, Кызыл Кыя шаардык кеңешинин төрагасы. Бешинчи, Акрам Мадумаров, институттун бөлүм башчысы. Алтынчы, Абдывали Арзыбеков, Кызыл Кыя шаардык кеңешинин депутаты. Жетинчи, Жыргалбек Калматов, убактылуу иштебейт. Сегизинчи, Азамат Абдрахманов, айылдык кеңештин депутаты. Тогузунчу, Бакытбек Матраимов, убактылуу иштебейт. 10-, Бекмурза Бердибеков, айылдык кеңештин төрагасы. 11-, Махабат Мавлянова, Жогорку Кеңештин алтынчы чакырылышынын экс депутаты. 12-, Саитбек Зулпуев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 13-, Айтолкун Боронова, айылдык кеңештин депутаты. 14-, Дамира Матосмонова, билим берүү бөлүмүнүн башчысы. 15-, Бактыяр Мусаев, жеке ишкер. 16-, Акылбек Шамаев, Ош шаардык мэриясынын капиталдык курулуш бөлүмүнүн башчысы. 17-, Максатбек Тойгонбаев, убактылуу иштебейт. Номер 3 шайлоо округу, борбору Кызыл Кыя шаары, Кызыл Кыя шаарынын мэриясынын имараты. Шайлоочулардын саны 136 040. Чек аралары: Кадамжай районунун Абсамат Масалиев, Үч Коргон айыл аймактары, Кызыл Кыя шаары толугу менен, Ноокат районунун Кулатов, Төлөс жана Көк Жар айыл аймактары, Араван районунун Төмөйүн айыл аймагы.